Баардыгыңыздарга салам, урматтуу катталуучулар! Мен бүгүн Келечек базарындамын. Мончок шурулардын, индия күмүштөрүнүн баасын тааныштырам сиздерге. Мына мончокторго дагы келдик. Шуруларга канчадан баалары? Булар 800дөн 1500ге чейин бар. 800дөн 1500ге чейин. Сөйкө шурулар көп, выбор ушул кызда экен. Мына янтарь. Баардык түрү. Мына коралл үч катар 1500. 1500. Янтарь канча? Янтарды айтып кетсең. Булар 1000 сом мына. 1000 сом экен. Мына үч катарды канча дедің? 1500. 1500 деди. Кийинкисин айта бер. Мыналар 500дөн. 500дөн экен. Мына үч катар 1500. Мына Агдана деп коет мында. Агдана деп коет экен. 1500 экен. Нефрит канча? 800дөн берем. 800дөн экен. Мына черный жемчуг 1000 сомдон. 1000 сомдон темный жемчуг. Мына янтарлар болуп кетет. Булар 1000ден. Янтарлар 1000ден экен. Мына золотой 800дөн. Золотой песоктор 800дөн экен. Мыналар эме, давленияга. Давленияга жакшыбы? Мына жемчугтар 1000ден. Жемчугтар 1000ден экен. А мына илгерки янтарлар 1000 сомдон. Илгерки, мурунку янтарлар 1000 сом экен. А мына да 1000 сом, горный хрусталь. Кандай бул аталат? Горный хрусталь, мончок бул да. А, горный хрусталь экен, мончок. Канчадан ошол? 1000 сомдон. 1000 сомдон экен. Мыналар 800дөн, янтарь. Янтарь. Туздалган янтарь. Туздалган янтарь 800дөн экен, 800дөн. Индия күмүштөрү барбы? Индия күмүштөр мыналар бар. Мына. Канчадан бааларын айтып Булар кетсең. 2500дөн. Индия күмүштөрү мыналар 2500дөн экен. Золотой песок, нефрит бар. Эмелер бар мынау. Горный хрусталь. Мынау лунный камень, нефрит, янтарь бар, черный агат, мына сардолит, мына бирюза, топаз, баары бар. Ушулар баардыгы канча, ушулардын баасы? 2500дөн. 2500дөн экен. Мына азыркы кыз айтып кеткен, ушулар 2500дөн экен. А буларчы? Булар 1500дөн. Мыналар турецкий күмүштөр 1500дөн экен. Таиланддыкы 2500дөн. Таиланддыкы баардыгы 2500дөнбү? 2000ден бар, 2500дөн. 2000. Кулону менен 2500, без кулон 2000ден. Без кулон 2000, кулон менен 2500 экен. Булар Таиланддын күмүштөрү экен, Таиланддын күмүштөрү. Булар кандай күмүштөр? Булар да таиланддыкы. Булар да таиланддыкы экен. Мына. Канча? Булар да 2500, мына келдикке да бар 2500дөн. Каяктыкы? Келдикке. Булар таиланддыкы. Келдикеники канча? Кыргызстандыкы 2500дөн. Кыргызстандыкы 2500. Келдике деген эмненики экен, фирманыкы. Келдике 1500дөн. Таиланддыкы мыналар баардыгы 2500дөн экен. А мына 1500диги да бар келдикен. Келдикеники өзү 1500бү? 1500, 2500. Мыналар калыңдар 2500. Калыңдары 2500, мыналары 1500 экен. Мына көрсөтүп аткан 1500, мыналары калыңдары 2000ден экен. Буларчы? Мыналар да кыргызстандыкы 1500дөн. Кайсы, ушуларбы? Сен көрсөтүп аткан 1500дөн экен мыналар, кыргызстандыкы. Мына оймолор. Мына оймолордун баардыгы 1500дөн экен, 1500дөн. Балдардыкычы, детский? Детский мыналар 350ден бар. Мыналар 350ден, мыналар 500дөн алтын коюлган. Мыналар 350ден. 350дөн экен булар. А булар? Мыналар 500дөн алтын коюлган. Алтын жалатылган 500дөн экен. Мынакей, жаш балдар. И мына илгерки сөйкө турат атпайбы? Ушулар 1000 сомдон илгерки. 1000 сомдон экен. Илгерки чоң энелерибиздики. Менин энемки да бар эле ушундай. Кана, билериктерди көрсөтсөң. Мыналар 2500, 2000ден. 2500, 2000ден дейт. Мына 1500диги да бар. 1500диги бар экен. Эң жакшысы кайсы, пробасы кандай болот? 925 булар. 925 экен. Мыналар. Мыналар оймок. Оймосу менен. Кийинкиси? Булар мына браслет. Браслеттер канча? 1500ден 2500ге чейин. Балдардыкы да ошондой, 500дөн 1500ге чейин. 500дөн 1500ге чейин экен эркек балдардыкы. Перчаткалар? Перчаткалар 500дөн 1500ге чейин бар. 500дөн 1500ге чейин экен. Женскийлер бар. 300дөн, 400дөн. Цепочкалар? Щеточкалар мына женский 300дөн баштап 1500ге чейин бар. Эң чоң 2500 экен да. Мужскойлор Кичинелери бар 5000ге 1000 чейин. сомдон. Мужскойлор 5000би? 5000ден, эме, 1000ден 5000ге чейинкилер бар. 1000ден ничкеси 1000ден, анан мына чоңдору 5000ден экен мужской. Мына кандай сөкүлөр? Жөнөкөй эле сөкү булар да. Күмүшпү? Булар 1000 сомдон. 1000 сомдон. Мыначы, эме? Мыналар 800дөн бар. Коралл, көз коралл, кызыл. Көз 1000 сом. 1000 сом экен, а мыналар 800дөн экен. Ушул жерге келип, Келечек базары. Кире беришти. Кире бериште. Мыналар бар 500дөн 1000ге чейинкилер. 500дөн кайсылары 1000 сом? Чейинкилер полный ушулар. 500дөн 1000ге чейин экен ушулар полный. Келечекте, Келечек базарына киргенде, Ош шаарында Келечек базарына, Тынчтык, Келечектин кире беришинде ушул кыз сатат. Ушул кызда аябай тандоо көп. Аты ким эле? Аты Токтокан деген кызга келе бересиңер. Катталбагандар болсо, катталып кетиңиздер каналга.